Салам, достор! Менин атым Сейдалы, фамилиям Султанмуратов. Азыркы учурда Алоэ Вера компаниясында менеджермин. Бүгүн сиздер менен сүйлөшө турган сөз бул Vital 5 программасы тууралуу сөз болот. Бул Vital 5 программасы өзү бир айлык продукция бар ичинде. Бул программаны азыр көп адамдар билбейт да. Эмнени ичсем жакшы болот, кайсы продукцияны ичсем эң жакшы результат алам дейт да. Мен ошондой адамдарга айтып кетем: бул компаниянын продукцияларынын баары жакшы, бирок ошолордун катарында эң жакшы сиздин ден соолугуңуз үчүн программа бул Vital 5. Мына ушул программа, бул өзү бир айлык, ичинде 4 литр алоэнин сары банкасы болот, мына ушундай соктон. Андан тышкары RG плюс продукциясы бар, Артекси дейли, ошондой эле пробиотик. Мына ушул жалпысы беш продукция кошулган. Бул программаны биз ойлоп тапкан эмеспиз. Бул компанияда аябай жогорку степендеги врачтар, профессорлор бар. Ошолордун биргеликте ошол адамдар ушул программаны ойлоп табышкан. Эми бул программа негизинен профилактика максатында сунушталат. Мен башынан айтып кетейин, оорубаш үчүн алдын ала ичип жүргөн жакшы өзү. Анан биздин эми кыргыздарда, адамдарда иммунитет слабый, оору көп. Көп адамдарга мен ушул программаны сунуштаймын, себеби Vital 5 программасында бизде өтө результаттар көп. Анан бул программаны алганда адам өкүнбөйт эч качанчы. Ошол эми ар бир продукция боюнча токтолуп айта турган болсок, бул программанын ичинде мына алоэн согунан 4 литр бар. Бул алоэн согуну эми баарыбыз эле билебиз, башынан эле айтып келе жатабыз. Бул очищение кылат организмди, ар кандай токсиндерден, шлактардан, уулуу заттардан организмди тазалап. Экинчиден, бул биздин иммунитетти көтөрүлүшүнө жардам берет. Мына алоэн согу 4 жылдык срок годности менен болот, 1 литр объему. Желательно комнатный температурада же болбосо суугураак бөлмөдө сактасаңыздар жакшы. Ачылган күндөн баштап 40 күнүн ичинде ушул алоэни ичип бүтүш керек. Бул алоэн согу эмне кылат, эмне кызмат аткарат бул продукцияны ичкенде? Биринчиден, ошол жана айтып кеткендей, организм тазалап чыгат. Себеби биз ар кандай антибиотиктерди ичебиз, ар кандай тамактарды, куурулган тамактарды жейбиз. Андан тышкары кола, ушул сыяктуу спиртной, тамеки, ушул сыяктуу нерселерди чегип, ичип экенибизге байланыштуу биздин организмди шлак басат, то есть организм мындай зашлакуется, мындайча айткандачы. Эми мына алоэн согу ушул баардык нерселердин мына тазалап чыгат биздин организмди. Экинчиден, тазалап эле койбостон, еще иммунитетти жакшы көтөрөт. Азыр эми, туугандар, жакшы билесиздер, карап көрсөңүздөр, аптека көбөйүп кетип атат, күчтүү врачтар көп, медициналык аппараттар көп, дарылардын түрү көбөйүп атат да. Бирок ошого карабастан бизде оорулардын саны жылдан жыл санап өсүп атат. Мунун баардыгы келип чыккан себеби биздин азыркы учурда жеп ичкен тамак ашыбызда витамин, минерал керектүү дозада болбой жаткандыгына байланыштуу биздин иммунитет слабый болуп атат. А иммунитеттин тамагы бул витамин, минерал. Эми бул продукция, жана айтып кеткендей, профилактика максатында сунушталат. Эгер кайсы бир адам ооруган болсо, көп жылдан бери ооруп кыйналып жаткан болсоңуз, анда ушул программаны продолжительный время, жок дегенде 2-3 ай ичип койгон болсоңуз, сиз өзүңүздү аябай жакшы сезесиз бул программаны ичкендечи. Ошол анан бул программанын ичинде мына RG плюс тууралуу айта турган болсок, бул продукция эки жолу Нобель сыйлыгын алган, биздеги өтө уникалдуу, өтө арзан эмес, күчтүү продукциялардын бири десем болот. Бул продукция, бул кан тамырды кеңейтип берет, кан айлануу процессин жакшыртат. Бул нерсе дыханияны ачат, одышкага бул аябай сонун, инфаркт, инсульт, сахарный диабет деген оорулардын алдын алат. Мына нерсе, если кайсы бир адам сахар менен ооруган болсо же болбосо инсульт алган болсо, анда ушул продукцияны калтырбай 6 ай, бир жыл бою ичип отуруш керек болот да. Ошол бул продукция биздеги өтө чудо продукциялардын бири ушул. Дыханияны ачат. Балалуу болбой жүргөн эркектерге ушул продукцияны сунуштайбыз, төрөй албай жүргөн аялдар болсо, ошолорго сунуштайбыз ушул продукцияны. Андан тышкары импотенция менен ооруган азыр эркектер көбөйүп атат жыл санап. Ошолорго дагы мына ушул продукция өтө сонун, жакшы. Мужской жакка дагы өтө жакшы иштейт бул продукция. Андан тышкары бул продукцияга кошумча еще пробиотик деген продукция бар. Бул эң сонун, жоон ичегине жакшы. Азыркы учурда бизде көп адамдарда запор деген проблема бар. Ошол запор адамда болгон болсо, запордун өзүнөн 15 түрдүү оору келип чыгат экен. Сиздин оозуңуздун жыттанганынын себеби, шишигендин себеби, баш ооруганын себеби. Андан тышкары шишигениңиздин дагы себептери, булардын баардыгы ошо запордон келип чыгат экен, туугандар. Ошон үчүн запор деген бул яд. Адам, статистика боюнча, адам 60 жаш курагына чейин 150 тонна тамак жейт экен. 150 тонна тамакты 60 жаш курагына чейин уже жейт экенсиз да. Элестетиңиз, бир күндө 3 тонна маал, 4 тонна маал тамак ичип отурган болсок, мисалы, биздин организм, естественно, эмне болот? Чарчайт. Мына биздин жоон ичегиде шлактар пайда болот. Ошол шлактардан анан каловый камень деген нерсе пайда болуп, биздин ичегилер катып калат. Ошонон анан жана запор, геморрой, ушул сыяктуу оорулар келип чыгат. Ошонон осложнение: почкага нагрузка келет, печеньге нагрузка келет. Андан тышкары кан, естественно, эмне болот? Холестерин пайда болот. То есть баардык оорулардын келип чыгышы бул биздин эмне, туура эмес тамактанганыбыздын себебинен экен, туугандар. Эми ошол программанын ичинде мына Артикси деген продукция бар. Бул Артикси эң сонун жардам берет биздин кан тамырларга. Ушул азыр адамдарда давление деген оору жашарып атат. Мына 30-35 жаштагы келиндер болобу, эркек кишилер болобу, азыркы учурда давление бар. Бунун баардыгы келип чыгышы биз азыр койдун майы, уйдун майы, растительный маслолорду жеп атабыз, майонез, кетчуп, ушул сыяктуу биздин ден соолук үчүн аябай зыян алып келе турган нерселерди биз колдонуп атабыз да. Колдонгондо дагы аябай ашыкча колдонуп жиберип атабыз. Мен бул нерсени вообще колдонбош керек дебеймин, колдонуш керек, бирок ошого жараша нормасы менен. Эгер көбүрөөк колдонгон болсок, анда профилактический жол менен жанагыларды көбөйбөшүнө жол бербешибиз керек. Мисалга айта турган болсок, давление да. Мына биздин кан тамыры болгон болсо, кан тамырда холестериновый бляшка, холестерин көбөйүп кетет. Холестерин адамда көп болгон болсо, эмне болот? Кан тамыр кысылат. Ошондон жанагы давление деген нерсе келип чыгып атат, инфаркт, инсульт деген нерселер болуп атат, сахарный диабет, мисалы. Булардын баардыгы ошол эмне, сосуддарда проблема бар. А бул продукциянын курамында 75% балыктын майы бар, 25% зайтун майы бар, туугандар. Бул эң сонун ошо биздин кан тамырды тазалап берет да, кан айланууну жакшыртып берет. Бул нерсе мээге жакшы иштейт. Андан тышкары зренияга жакшы иштейт ушул продукцияны. Суставной проблемаларга дагы ушул Артексини биз беребиз. Мисалы, муун ооруп кыйналган болсо, ушул Артекси рыбий жирди сөзсүз түрдө ичиш керек. Кичинекей бөбөктөрдөн баштап чоң адамдарга чейин ичсе болот ушул балыктын майын ошол. Андан тышкары Дейли деген продукция бар. Бул продукция дагы уникалдуулугу, бул жерде витаминдердин, минералдардын комплекси, мультивитамин. Мына ушул жалпы ушул беш продукция, булар взаимосвязанный, бири бири менен мына байланышкан да. Сиздин ден соолугуңузда жакшы результат пайда болушу үчүн ушул программаны ичкениңиз жакшы. Эми акчасы тууралуу айта турган болсок, примерно азыркы баа менен айта турган болсок, 18 844 сом. Эми карап көрүңүз, 18 844 сомго ушул наборду алат экенсиз. Сиз толук бир ай бою ичесиз. Азыр частный клиникага жатып көрүңүз, государственный больницаларга жатып көрүңүз, мисалы да, 10 күн жаткан больницаларга 10 000, 15 000 сом, 20 000 сом акча берип атабыз. Мисалы, ал жактан чыккандан кийин убактылуу жакшы сезебиз өзүбүздү, бирок 10 күн же бир ай же 2 ай, 3 ай өткөндөн кийин мурдакы эле кайра акыбалыбызга келип калатабыз да. Ошон үчүн мындай натуральный, таза продукцияны издеп жүргөн болсоңуз, анда мына ушул Алоэ Вера компаниясынын продукцияларын ичиңиз, колдонуңуз, жакшы результат алыңыз. Сиздин жакшы результат алышыңа биз аябай кызыктарбыз. Сизде жакшы результат болсо, бизге жакшы и сизге жакшы бул нерсе. Ошон үчүн, туугандар, программа боюнча дагы окуп чыгыңыз, таанышып чыгыңыз. Мен эми атым Сейдалы, бул компанияда 5 жылдан бери жүрөм. Мен бул компаниядагы эң жакшы наборлордун бири ушул Вайталды сунуштаймын. Бул программага кетирген акчаңыздарга эч качан мындай воздухка, талаага кетпейт, туугандар. Ошол программа тууралуу дагы кеңири маалымат алгыңыз келсе, анда биз менен прямой байланышка чыксаңыз болот. Ошол негизинен бул комплексно иштейт, любой ооруга кетет бул нерсе, то есть многосторонний продукт бул нерсе, программа да бул нерсе. Мисалы, ашказаныңыз ооруса деле, ашказан ооруп, гастрит, язва болсо, мисалы да, же болбосо вообще то воспаление болгон болсо, мисалы, кайсы бир органдарыңызга аябай суук өткөн болсо, мисалы, көп да. Эми эмнеден баштаарыңызды билбей аткан болсоңуз, анда ушул программаны ичиңиз сөзсүз түрдө. Хороший программа, мен чындап рекомендация кылам сиздердин ар бириңиздергечи, туугандар. Ошол көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң рахмат. Ар дайым ушу сиздердин ден соолугуңуздар үчүн, сиздердин ушу таза тамак жешиңиздер үчүн биз кызмат кылганга ар дайым даярбыз. Саламатта туруңуздар, туугандар, ошол.